жашоодо сынган күндөрүң болот, турган күндөрүң болот. Бүгүн 17-январь Эрчибегим Айбекбоева узакка созулган оорудан улам 32 жашында көз жумду. Бир айдан кийин тагыраагы 27-февраль 33 жашка толмок. Бул тууралуу анын кесиптеши Дайрис Мадияра социалдык баракчасына жазды. Бегим Айбекбоева 1990 жылы 27-февралдан Арын облусунда жарык дүйнөгө келген. Ырчынын ата энеси дагы чыгармачыл адамдар. Атасы Кудул Докторбек Бекбоев, апасы актриса Жаңыл Кудайбергенова. Бегим Айбекбоева ырчылык алгачкы кадамын Эх байке аттуу ыры менен кадам таштаган. 2019 жылы ден соолугун начарлап, операция аркылуу башынан шишек алдырганын билдирген. Ал эми 2020 жылы алуулду болуп, аны өзү тарбиялап келген. Учурда ырчынын артында 3 жашар баласы калды.